Ассаламу алейкум, достор! Нью Йорк Албанияда турам. Нью Йорк Албания. Кете турган жагыбыз Джорджия, Атлантага кетебиз. Азыр могу жерге жүк жүктөгөнү келдим, алюминиевый бирдемелер жүктөгөнү келдим. Иши бир мусор да. Азыр офисине кирип сурайлы, эмне жүктөйм, каяка жүктөйм, каяка кетем дегендейчи. Кагазын алалы, докко кой десе коелу, ичкери кирип чыгалы. Достор, мындай пивонун жана башканын пустой банкаларын жүктөп кеткени келдим. Мына бакалашка экен, ошону мына квадрат кылып пресстеп койгонун жүктөгөнү келдим. Базар жок. Мына чоң завод экен. Бисмилля. Азыр мени таразага кой дейди. Таразага коюп, андан кийин жүктөйт экен. Бул алюминий чыгарган, алюминий ушундай топтогон жер экен да. Мыналардын катарына коем, таразага түшүп келип, бул жерге Джорджияга кетебиз. Мен Нью Йорк Албанияда турам азыр. Нью Йорк Албаниядан Джорджияга кетебиз. Мына складтын аркы бетинде таразасы бар экен. Ошол таразасына барып, мына бош канча чыгышын тартабыз, пустой вес. Андан кийин жүктөйт, кайра таразага тартат. Мынау тараза экен. Мынау жерден мына чыгып турат. Биз дагы азыр ушул жерге таразага түшөбүз. Бош канча чыкканын булар жазып алат дагы, анан мага жүк жүктөйт. Кайра келип түшөбүз могу жерге, канча жүк жүктөгөнүн көрөт. Меники 35 400 паунд чыкты бош вес. Трейлерди түз кылып койдум. Эми мына жака азыр бир жерге коебуз. Мына көрдүңөр, мынаулчу эки трейлер сүйрөйт да. Мына өзү чоң бир трейлер, биздикиндей эле. Аркасына мына прицепке, азыр көрдүңөр, аркасында кичинекей илип алды го. Ушу менен барып туруп, азыр анал жерден мындай эле кадимкидей эле трейлерди сүйрөп кетип калат да. Мына аркасы деле ушундай, бешинчи колесосу бар. Мен азыр мына 13кө кое турган болдум. 13 бул жерге аркасы менен токтойм. Азыр мени жилет кийип ал дедилер, жилет кийип алдым. Азыр кирип көрөбүз. Трак кыймылдай баштады. Жүктөп аткан, кандай кылып жүктөп аткан. Мына күкүрттөрдү жүктөп атат, кирпичтерди эки катар кылып жүктөп атыптыр да. Бутуңду тебелеп кетип жүрбөсүн. Тыгып жүктөйт экен, кара, алдыга сүрүп атат. Кара. Кирпичтерди көрдүңөр да. Үч ряд кылып до потолка деп кой. Мынаны суруп салган турбайбы келип. Мен сурган жок элем, мону суруп замок салып коюптур. Алдыга айдап кетип калбасын депчи. Мынаны дагы койгон турбайбы. Мен койгон жок болчумун. Эмне деп башмактап койчу элем, эмне деп коет эле? Откатной. Мынаны дагы коюп кетиптир да. Көп жерлерде могу жерде кызыл анан жашыл лампочка болот, жүктөп бүткөндө ошол кызыл жашыл жанып калат да. Ушундай, достор, жүктөп бүтүп, өздөрү кагаз берет, мынакей жүктөп бүттүк деп. Анан мынанысын замогун алат, олорду сайып алабыз дагы айдап кетебиз. Достор, жана силерге айтып аттым го мен, келип улап кетет депчи. Келип азыр улап кеткен атат. Артында фарковы бар, ушунда атайын улаганы, бизде жок. Булар ошондой атай ушуга ылайыкташтырылган трейлерлер да. Мында артында фарков бар. Келип туруп азыр улайт дагы, анан сүйрөп барып, кадимки мондой эле трейлерге улайт, экөөнү сүйрөп кетип калат. Расчет дагы бар да, кара, точно алып келип атат. Молодец. Мына расчетты карап кой, алдыга жылып кетти. Алдыга жылдырыш керек эле да. Back up, back up. Нормально эле дейт. Дагы аркараак айдап кой десем, түртүп жылдырып алат окшойт. Кол булгап койду, нормально эле дейт. Атайын өзү түз болуп келди. Молодец. Типтер мындай эле жүрөт, мындай эле кийинип, үстүлөрү кир болуп элечи. Көрдүңөр да, менден айырмасы жок. Ошол эле түртөт турбайбы, жеңил эле турбайбы, жылдырып алат экен. Опа, майда болду, сүйрөп кетип калат эми. Өткөндө мен кепкам кир болуп же футболкам кир болуп калса, кепкаң кир экен го деп кайра кайра айтып атышты эле. Бул жерде ушундай эле рабочий кийим менен эле жүрөсүң да. Америка десе эле силерге эмне, костюм шымак көйнөк болчу беле? Ушундай иш процессте ушундай жүрүлөт. Улап өттү, сүйрөп кетти мынакей. Болду, ишти. Азыр биз таразага түшөбүз. Кайра эле могу жерге, көрдүңөр. Кыргын таразага барып түшүп, андан кийин канча жүктүн оор салмагын билип, ошого карата тандемди жылдырабыз. Тандем канча кайра коюш керек экенинчи. Таразага түшкөндө көргөзөм. Таразага койдум. Тандем аркага жылган үчүн учуна учуна келет экен да. Мынакей. Эми мунун дагы жүктөптүр да. Мусордучу. Канча экенин көрөлүчү. 76 300 экен да. Мен эми мунун 76 300 экенин, точно 76 300 экен. Мен дагы бармын да бул жердечи. Мен да чыгышым керек. Эми мен канча чыгам? 120 чыга турган болсом, 140 чыга турган болсом, мен могу жерге чыгып коюшум керек да, примерночи. Ошондо билинет да. Опа. Мынакей. 76 480 болду. 76 480. 76 480 болду да. Азыр эшикти жабалы. Андан тандемди ошого карата жылдырабыз. Эшикти жабалы. Мына ошо пепсилердин, эми ар кандай бутылкалардын, Аризона дейт, Пепси, Кола, Швепс жүрөт. Ошолор экен да. Тандемди жылдырдым. Тандемди тур коюш үчүн азыр таразага барып түшөбүз, бирок болжол менен акыркы жүктүн арты кайсы жери бүткөн болсо, ошол жерге мына бул брызговиктин тушу келген болсо, примерно туура болот да. Мына бул тешик дагы азыр чыгат могу. Буюрса. Мына жерге коюп турдум, аверке жаап. Эртең менен турсам кар жаап атыптыр. Азыр кар жок, күн бүркөө, күн суук, шамал. Кагазын алдым. Таразага түштүк. Өзү 43 000 деди эле, 41 000 экен да. Паунд. Көбү паундка түшүнбөйт эми, паунд деген бир паунду 450 грамм болот. Бисмиллахиррахманиррахим деп жөнөдүк эми. Буюрса, Жоржага чейин 1000 миля экен. Эртең обедтерге барып калабыз, Кудай буюрса. Эми жолдон токтоп шашпай кетебиз да. Нью-Йорктон өтө тез чыгып эле Пенсильванияга кирип кеттик мынакей. Пенсильвания деген штат, Филадельфия деген шаарын уксаңар керек, кыргыздар аябай көп жашайт. Ошол штатка кирип атабыз буюрса. Вест Вирджиния дейт. Тракстапка кирели, Вирджиниянын тракстабына кирели. Welcome to West Virginia дейт. Мына Вест Вирджиниядагы алдыбызда. Weigh station чыгат азырчы тараса. Азыр интернеттен карасам, ачык экен. Мына жерде жазылып турат: баардык трактар мына оң жак менен жүргүлө депчи. Мына бул болбой эле солго өтүп алды эле, азыр эле кайра оңго өттү, байкабай калды окшойт. Ал жерге келгенде трактын баардыгы оңго тизилип калат. Анан бизде мондай припас бар: ушул жашыл жанып калса, кудайдан болуп түз өтүп кетесиң, кызыл жанып калса, кириш керек болот. Мынакей, жолдун ортосуна чоң кылып жазып койгон: ачык, киргиле дейт баардыгыңарчы. Азыр эми жолдогу жанагы аппараттары мынага зеленый берип калса, шүгүр, бербей калса, кирдик окшойт баардыгыбыз. Бербей калды. Мына окшогон жолдо нелер бар да, ошол тартып, канча вес экенин билип примерно, андан кийин же стоянкага айдайт, же түз айдайт да. Бизге мына жашыл стрелка берип атат. Спасибо зеленый стрелочка деп өтүп кетебиз. Мына жерденчи, мына жерден коюшум керек болотчу, эме камера кармап кетсе, штраф салышы мүмкүн. Негедир мына припас жанган жок же припас иштеген жок, калгандары баардыгы өтүп кетишти. Кирдим, бирок мага жашыл берди. Аркамда дагы бирөө кириптир, аял киши экен аркамдагычы, орус аял окшойт. Жаңы эле андан обгон кылып өткөм. Ушул жакшы да, мына келатсаң, жашыл жанып калат, анан өтүп кетесиң. Мындан мына көпчүлүгү менден сурап калат да. Мына азыр биз бир аз подъем, мына автоматта кетип атат. Мынаны ылдыйга бир түртөбүз, скорость ылдыйга алмаштырат, чыгып кетебиз. Если мына көрдүңөр, кайра өйдөгө бир көтөрүп койсок, лепесток да, бул көтөрүп алат, жакшы. Анан ушул эле беш режимде мына А бир, эки, үч, Б деп турбайбы, мына көрдүңөр. Ушул бул жакта engine brake деп коет же болбосо ретарды. Ошону кокустан токтой турган болсоң, мынаны бир тартасың, А чыгат. Анан болбосо, ага да болбосо, мына жакта көрүнүп атасыңар, мына жака пайда болуп калат бир. Дагы бир тартсаң, эки, үчкө койсоң, вообще токтотуп салат токтой турган болсоң. Анан подъемдон түшүп баратканда экиге тартып коюп, акырын бир аз тормоз деп коюп түшүп кетесиң. Же болбосо буну өзүнө тек койсоң, моторду ысытып жүрүшү да мүмкүн. Постоянно тормоз тээп түшсөң, колодкаларың кызып кетип, жармашып калат. Ошон үчүн экөөнү мындай бир аздан, же болбосо мануал жана механикага коюп коесуң, гүлөнбөйт, акырын түшүп кете бересиң. Эми билбегендер үчүн анча мынча билген нерсени айтып коюу керек, билгендерге жол болсун. Карагыла, алдыда пробка экен, карагыла. Алдыда пробканы көрүп, биз аварийка жаап алдык. Бул да аварийка жаап алды, мен да аварийка жаап алып, акырын кетип баратабыз. Аркадагы машиналарга сигнал да. Себеби мына чуңкур да экен, бияктагылар катуу келет да, катуу келип, анан ошонун айынан ушундай ДТПлар көп болуп атат, өзүңөр күбө болуп атасыңар. Туманда, музда ошо катуу келип, кирип кетип атат. Ошо алдын ала, алдындагы да арка жаап алган экен. Алдын ала эскертип койсоң, аркадагылар дагы ошого жараша дистанция кармашат. Болбосо, билесиңер, баардыгы бокко үйүлгөн чымынга окшоп эле баардыгы үйүлүп калып атат. Келипчи, эмне болуп атат? Анан өлүп калып атат. Анан кудай сактасын. Ошон үчүн жаап берели. Мен азыр мына engine brake иштетип койдум экиде, көрдүңөр. Үчкө койсоң, вообще токтотуп салат. Эки сүрөп алып кете берет да, акырын тормоз теппейсиң, бир аз тегип коесуң. Закрытый, эки машина ташый турган закрытый трейлер, car hauler, эки машина ташыйт. Ушундай, достор. Мына жерде бир ДТП же бирдеме болгон окшойт. Азыр полицейский катуу өтүп кетти, мына полицейский катуу өтүп кетти да. Эмне болуп атат, билбейм, же жол ремонт болуп атабы, же ДТП болгонбу, түшүнүксүз да. Ошого азыр баардыгы бир линияга өтөт, баардыгы бир линияга өтүп. ДТП болгон окшойт. Себеби дегенде неме бар экен, скорый помощь бар экен, тез жардам. Тез жардам бар экен. Ары койдук. Азыр көрөлү эмне болгонун. Эмне болгонун көрөбүз, эмне болгонун көрөбүз. Мындай сотрудниктер мындай туруп, жолду ачып жаап, рация менен. Астагфирулла деп, бирөө түшүп кетипти, бирөөнүн эшиги аркада жатат. Мына трактын аркасынан катуу келип кирип кетиптир могучу. Алдыңкы машинанын бамперлери могу тракта калып турбу, көрдүңөр? Артында калып турду. Катуу келип трактын аркасынан келип кирип кеткен да. Пожарныйлер көргөзүп атат, мына камерадан көргөзүп атат, катуу келди. Кудай сакта, катуу келиптир. Ошого жантан бери ызчуу болуп атыптыр. Мынакей, достор, оозачар болуп калды. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Аллах Таала орозодо кылган дубаларыңыздарды кабыл кылган болсун, күнөөлөрүңүздү кечирген болсун, шерменде кылбасын. Бизге да дуа кылышты унутпагыла, достор. Мен дагы азыр токтоп ооз ачам, ооз ачар болуп калды. Баарыңыздарга эртеңге чейин. Азыр ооз ачып, бир аз айдайбыз салып, калган эртең айдайбыз. Күндүзү Кудай буюрса. Эртең обедтерге барабыз. Насип кылса. Ушундай, достор. Кутман таң дейин десем, кутман жапжарык болуп калыптыр го. Эртең менен туруп алып эле, шашылып эле жөнөп баса берип, видео тартышты унутуп баштаптырмын уже. Атканда бир аз кичине жагдайлар болбой, илхам келбей, видео тартпай калдым эле, уже унутайын деп калдым. Норс Каролинага киргенмин түнү. Норс Каролинадан азыр Каролинага кармап алыптыр. Норс Каролинада азыр, достор, аз келесек бир аз пробка болуп калды. Мына көрүп атасыңар. Нарактагы жолду, ушул платный жолду 3 доллар 15 цент төлөнүп экен. Ал жак бош. Каалагандар бесплатный менен жүрөт, каалагандар платный менен жүрөт. Экөө келетип эле мындай айрылыш болуп кетет. Ошол жерде жана датчик турат. Эмнени, акчаны чечип алганчы эч кандай шлагбаум деле жок. Достор, мына алдыда көрүнүп аткан, узун-узун болуп көрүнүп аткан бул ошол Норс Каролинанын Шарлотт деген шаары. Норс Каролинанын Шарлотт деген шаары. Ушул шаарга биз Америкага биринчи келгенде ушул шаарга учуп келип, ушул шаардан анан Нью-Йоркко учуп кеткенбиз. Аябай жакшы шаар. Силер менен биргеликте күн түн айдап, азыр Саус Каролинадан штат Грузияга кирип атабыз. Грузия деген штат бул. Джорджия деген. Ошого кирип атабыз. Бул суу бөлүп турат, буягы Грузия, бул жагы Саус Каролина болупчу. Норс Каролина, андан Саус Каролина, андан Джорджия депчи. Кош келдиңер Грузияга дейт. Кош келдиңер. Кудай буюрса келип калдык. Алланын жардамы менен. Кудайга шүгүр, мынакей келдик. Мынакей, Кудайга шүгүр, азыр мына жерде сразу тараза бар экен. Жапайы каздар жүрөт. Тараза бар экен, сразу таразага турат экенбиз. Тартат экен. Анан ал жерге доктор айтат, кайсы жерге барып жүрүштү. Ошо жерге барып жүрөбүз. Флатбед деген трейлер мынал болот да. Мына алюминий да. Мык темир алюминий. Жүктөп алыптыр. Турам, мына дагы деле болбойбу. Таразага кирдим, азыр мына жакта кагазын берип коюп отурам. Анан жерге барып көп бар экен, мына жер, ушул жерге коебуз азыр. Кирдик мына жака. Мына жерде док бар экен, бирок мени докко койбой. Азыр күтүп тур деди. Күтүп турайын. Мына жерге коюп беребиз. Же болбосо мына жерге коюп беребиз азыр. Бүт эле банк болуп кетиптир го мына. Жылтырагандардын баардыгы эле банк болуп кетиптир. Тазалап шыпырып койгон киши жок. Азыр мына жекеге коюп туруп туралы. Ошондой, достор, кудайга шүгүр, жетип келдик. Видеону акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн. Мынау «Три камера самсара» деген ремень так дейт да, мени кое турчу десем, калбай. Ушундай, достор, баарыңыздарга ийгилик. Кийинки видеодо көрүшкөнчө. Каттал электер, катталышты унутпагыла. Инстаграм баракчанын ссылкасы описанияда болот. Рахмат баарыңыздарга.